Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу көрүүчүлөр! Адаттагыдай эле сиздер менен Молдосейит Мамбетакунов агайдын демилгеси менен уюштурулуп, Баласагын студиясы даярдаган «Кайнар булак» программасы, анын алып баруучусу Бегимай Алмамбетова. Бүгүнкү биздин программада кесилиштерге толгом берүү десек болот. Анткени бир караганда эч кандай байланышы жоктой сезилген темалар, бирок жан дүйнөбүздүн мозаикасын толуктап турчу чоң бөлүктөр тууралуу маек курмакчыбыз. Андыктан биз менен кызыктуу саякатка, сиздерди ойлонто турчу окуяларга жана жашоого башкача көз караш менен кароого мүмкүнчүлүк берген видеороликтерди көрүүгө даярданыңыз. Окуучулар, студенттер деги эле баардыгысы бай болгусу келет эмеспи? Бул суроого жоопту ТВ1 22 группасынын студенттери Жолдошбек кызы Медина, Адылбекова Айдай жана Чапаева Мээрим тарабынан тартылган Марина айым тууралуу сюжетти көрө аласыз. Саламатсыздарбы. Меня зовут Богданова Марина. Я сама белоруска. Мне 33 года. Я приехала сюда, чтобы покорить мир Кыргызстана. Riding high when I was king, I played it hard and fast. I walked away, you want me there. Easy come and easy go, and it would. Money, you let me go, yeah. Into my feet, you let me know. Into my feet, you let me know. Приехала сюда для того, чтобы, так сказать, познакомиться со страной. Так сказать, очень хочется поработать с другими людьми, с другими нациями. И, поживя здесь 2 года, я поняла, что здесь очень много наций, национальностей, потому что в университетах учатся люди с разных стран. То есть у меня есть возможность еще выучить другие языки, такие как английский, кыргызский. Вот. Мне это очень интересно, потому что у меня есть два высших образования. Я по образованию тренер-преподаватель, а также я юрист. Сколько смс-ок. Я в шоке. В этой стране очень много возможностей, и я эту страну очень полюбила именно за это. Почему? Потому что здесь можно максимально реализовать себя как личность, как человека, у которого есть очень много целей, и государство кыргызское дает эту возможность, и чему я очень благодарна. А здесь у меня свой интернет-магазин, также уже четыре стационарных магазина. Вот. К сожалению, в своей стране, где я жила, это было невозможно сделать. В своей стране я могла только заниматься интернет-торговлей. Здесь я могу заниматься не только интернет-торговлей, но еще и развивать сеть. И, в принципе, это не только одна из моих целей, чтобы расшириться и создать какую-то огромную свою, так сказать, сеть большую, да, о которой будут знать, в принципе, все, не только в стране Кыргызстан, но и в странах Советского Союза, вот, ну и, в принципе, не только. Господи, какой бардак опять, ё-моё. Ладно. Сейчас, может, они на улице играют? Мы сейчас посмотрим, а на улице они или нет. Здравствуйте. Она подруга. Она может быть не только мамой, но и подругой Богдану. То есть у них свои секреты. Шли. То есть в дальнейшем, в будущем, это очень сильно ему повезло на самом деле. Он может с ней поделиться любым секретом. Что у тебя в школе было? Все У хорошо? нее есть три основных качества. Это доброта, любовь и трудолюбие. На работе много обязанностей и дома Хорошо. много обязанностей, которые она должна выполнить. Если человек не выполнил свои обязанности, то я вижу, что у него начинается тревога, переживания и плохой сон, наверное. Я говорю, кто? И вызвала такси, шестой заказ. С Олей согласовала. Прежде всего, она тоже человек, и у нее есть эмоции, которые накапливаются, и выброс этих эмоций должен происходить либо в работе, либо, конечно же, просто в обыденности. На самом деле сложностей, насколько я понимаю, для себя и лично, их не существует. Есть какие-то препятствия, которые, в принципе, очень легко можно сделать. Марина заботливая, Марина каждый день позвонит. Там, где я что-то, может быть, пропущу такой момент, чтобы там родители, как у них дела, что Марина постоянно с ними на связи. Мы же специально здесь выбрали помещение изначально для магазина, чтобы можно было, например, спуститься, подняться, то есть для удобства. Ну и, соответственно, привезли сюда склад для того, чтобы, опять-таки, было максимально удобно. Трудолюбивей человека и человека, который верит в свое вот ремесло, вот свое, да, свой продукт какой-то, да, то я не встречал людей. И это не заключается вот в материальных, то есть. Я работаю не для зарплаты. Я работаю в удовольствие. Марина эженин колунда иштеп атканыма жарым жылдай болуп калды. Марина эже аябай эмгекчил адам, өзүнүн жумушун аябай жакшы көрөт. Чарчап атса дагы ар дайым баарына жакшы мамиле кылат. Я потихонечку начинаю разговаривать на кыргызском. То есть я, конечно же, не нашла учителя, который меня обучит, с которым бы я, конечно, встречалась каждый день. Конечно, здесь хочется остаться на побольше. На самом деле, пока как таковых планов о переезде нету. То есть нам здесь нравится, мы здесь живем. И я считаю, что нужно здесь и сейчас жить. О будущем думать, конечно, хочется. И на это существуют определенные планы, которые потихонечку осуществляются. Я, конечно, все понимаю, но вы так усложняете работу, что у меня просто шок. Кто работает, тот всегда получает взамен какие-то ресурсы. В данный момент это деньги, эмоции и так далее. Вот. А так очень много людей здесь боится что-то делать. Не надо бояться, надо просто брать и делать. И кто бы что ни говорил, кто бы что ни сказал, вообще ни на кого не смотреть, никого не слушать. Потому что здесь очень много людей, которые говорят: «Да у тебя ничего не получится, да ты ничего не можешь». Вообще отключить голову, никого не слушать, слушать только свое сердце и идти вперед. А, это вот эти куртки, да? Мне очень интересно познавать каждого из людей, которые со мной работают, раскрывать их как личности и принимать их такими, какими они есть. Если я вижу какие-то хорошие качества, стараюсь на них ставить акцент для того, чтобы работа была максимально продуктивной. Бирок кандай болсо деле, баарыбыз эле башыбыздан өткөргөн күндөрдү эстеп, ностальгияга түшүп, убакыттын баалуулугуна ынансак керек. Ностальгия демекчи, сиз бул сөздү кандай түшүнөсүз? Менин түшүнүгүмдө, ностальгия — башыбыздан өткөн убакыттын жана азыркы учурдун ортосундагы көпүрө. Себеби көз ирмемдер кандай болбосун дайыма жүрөгүбүздөн орун алып кала берет. Ошондуктан сиздерге эң сонун учурларды эстете турчу кыскача видеоролик даярдалды. Аны жасаган студенттер Дүйшөнбек уулу Нурмухаммед жана Замирбек кызы Айзада сиздерди эң жылуу сезимдерге бөлөп, убакыттын белектерин баалоого мүмкүнчүлүк берет деген үмүттөбүз. Кайрадан кечигип жатам. Дүйшөмбү оор күндөрдүн бири болду. Үзгүлтүксүз жолугушуулар, иштер, чалуулар, эртең мененки тамактанууга да убактым болгон жок, ар дайымкыдай. Эгерде бүгүнкү күнүм ушинтип башталып жатса, мен чуркабай эле коюшум керек болчу. Балким, жөн эле убактымды текке кетирип жатсамчы. Кечиресиз. Бул сиздики эмес беле? Рахмат, мен байкабай калыптырмын. Бул велосипед өзүнүн пайдалуулугунан мурда эле өтүп кеткен. Велосипед илгертен бери мага ак ниет кызмат кылды, бирок азыр ал аябай чарчаган. Мен Азыр өтүп кеткен учур тууралуу сөз кылдык, бирок жаркын келечекке түздөн түз маанисин тийгизген ден соолук тууралуу да унутпашыбыз керек. Ошондуктан баардыгын тынчсыздандырган темага кайрылмакчыбыз. Ал — жаштардын электрондук тамеки колдонуусу. Ал эми бул теманы изилдеген студенттер Акунов Шайырбек, Абдыралиева Салтанат жана Кубанычбекова Нуриза. Бул тенденциянын артында эмне турат? Чын эле коопсуздукпу же тобокелдикпи? Бул маселени чогуу чечүүгө аракет кылалык. Балдар, пожалуйста, тиги кимден уруксат алып келип тартып атасыңар бул жакта? Директордон уруксат алдыңарбы? Кана, уруксат деген кагазыңар барбы? Жок, биздин ордубузду тамеки тартпагыла деп жүргүлө эмес деп чыккан. 420 кресло, биздин руководитель ошо жол жок. Салам баардыгыңыздарга! Сиздер менен ТВ1 24. Азыркы учурда көп колдонулган электрондук тамекилер жөнүндө сөз болмокчу. Учурда электрондук тамеки жаштар арасында мода болуп калды. Бишкекте эле 150дөн ашык дүкөндөр бар. Жаш өспүрүмдөр бул нерсени көп колдонушат, бирок анын зыяндуулугун билишеби? Сиздер менен бирге сурамжылоо жүргүзүп көрөлү. Саламатсызбы? Саламатчылык. Айтсаңыз, электрондук тамеки колдоносузбу? Жок, мен колдонбойм такыр. Адамга кандай зыяндуулугун алып келет, кандай ооруларга чалдыктырат? Негизи эми тамеки бул өпкөгө зыян болуш керек биринчи очередь деле, анан тамакта рак ооруларын пайда кылса керек деп ойлойм да. Анан бул негизи аябай эле эме, зыяндуулугу көп эле деп ойлойм. Мен өзүм такыр чекпейм негизи электронныйчы, ошондой. Башкаларга кандай кеңеш бере аласыз? Биринчиден, эң чоң байлыгы ден соолугун жоготот. Экинчиден, өзүнүн иштеп таап аткан акчасын коротот деп ойлойм да. Менин кеңешим, вообще чекпей эле койсо жакшы болмок да, өзүнүн ден соолугуна дагы, чөнтөгүнө дагы. Зыяндуулугу, ооба, зыяндуулугу бар да өпкөгө биринчиден, экинчиден, нервный, психологический зыяндары бар да. Жаштар колдонгонуна кандай көз караштасыз? Тескерисинче эме да, каршымын да колдонгончу. Ансыз деле жашаса болот да, башка көп нерселер бар да кызыктуу. Кандай кеңеш бере алат элеңиз жаштарга? Спорт менен машыгуу, китеп менен окуп и мындай социальный активный болуш керек деп ойлойм да. Сен суроо сурап алсак болобу? Можете не снимать, пожалуйста. Бир эки эле суроо беребиз. Почему вы продаете электронные сигареты? Потому что я здесь работаю. А какой доход вы от них получаете? Мне оклад, не зарплата обычная. А знаете ли вы, насколько это вредно для человека? Меньше вреда, чем от сигарет. Анда эмесе суроолорубузга жоопту врачтын өзүнөн сурап көрөлү. Саламатсызбы, эже! Чакан сурообуз бар эле да, ошого жооп берип койсоңуз. Эми интервью сыяктуу да, ошого жооп берип койсоңуз. Бул айта бергиле, просто киши жок азыр. Азыркы учурда статистиканы алып карасак, жаштар, өспүрүмдөр жана мектеп окуучулары арасында тамеки чеккендердин саны кескин өсүүдө. Алар бул тамекинин зыяндуулугун билишпейби же тамеки маркетинги кыйын иштеп жатабы? Кандай ойлойсуз? Билбейм, мен жооп бере албайм азыр. Мен тамеки, үй бүлөмдө эч ким тартпайт, балдар. Жок, эми өзүңүздүн оюңузду айтып койсоңуз, жок дегенде. Мен оюм азыр бошобой атам. Бизде башка бошураак жерден барып сурагылачы, бошураак кабинет вообще. Эми өзүңүздүн оюңузду эле айтып койсоңуз болот эле да, эже. Даже сенин сөзүңдү эметкен жокмун, биякта карап атыпчы такыр. Эмне эми, эжеке? Эми жаштарга эмне деп айтып кетесиз, ошону айтып коюңуз, жок дегенде. Елена, эмне жөнүндө айттың? Пожалуйста, тиги кимден уруксат алып келип тартып атасыңар бул жакта? Эме. Директордон уруксат алдыңарбы? Тамеки тартпасын балдар. Жөн эле сурап атабыз, эжеке, эмне Жок, атасыздар? жөн эле сурабаңыздар. Биздин ордубузду тамеки тартпасын деп жүр эле эмес деп, ошо кандай туруп барам. 420 кресло, биздин руководитель ошо главный жооп. Хорошо. Тилекке каршы, врачтардын өзүнөн толук маалымат ала алган жокпуз. Ошондой болсо да, кичине болсо сиздерге түшүндүрө кетели. Электрондук тамеки бул Big Tobacco компаниясынын жаңы муунду өз продукцияларына тартууну пландаштырган акыркы гаджети. Бардык тамеки буюмдарында никотин бар. Ал физикалык, психологиялык жана социалдык көз карандылыкты пайда кылат. Электрондук тамекинин буусу өпкө аркылуу дем алганда, никотин 7 секундтун ичинде мээнин артериялык кан айлануусуна жетет. Бул жерде никотин кубаныч гормондору деп аталган нерсенин өндүрүшүн стимулдаштырат. Ал эми медициналык жактан да анемия, жүрөк кан тамыр оорулары, деменция, депрессия, эпилепсия, панкреатит сыяктуу жана башка өнөкөт ооруларды жаратаарын дарыгерлер тастыкташкан. Зыяндуу нерселерден алыс болуп, ден соолукту чыңдайлы. Сиздер менен ТВ 1 24 болду. Эмки берүүдөн көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар. Чыгарылышыбыздын жыйынтыгында: бизнес дүйнөсү бизден дайыма өнүгүүнү жана жаңы идеяларга бай болууну талап кылат. Ал эми ностальгия артка кылчайып карап, басып өткөн жолубузду баалоого мүмкүндүк берет. Бирок биз мурунку менен жашап калбашыбыз керек. Заманбап тенденциялар дайыма эле коопсуз боло бербестигин эстен чыгарбайлык. Ал эми электрондук тамекинин зыяндыгы тууралуу азырлык бир эле мисал. Ушуну менен биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, бирок мен сиздер менен коштошкум келбей жатат. Биздин берүүбүз жакты деп ойлойм. Кийинки берүүдөн жолугушканча сак саламатта калыңыздар.